Саламатсыздарбы, урматтуу Супер ТВ каналынын көрөрмандары, бүгүн Борбор калабыздагы тойканалардын биринде өзүнүн жагымдуу урлары менен кыргыз элинин жүрөгүнөн түнөк тапкан Кенже Көбөкова эжебиз үй той берип отурат. Биз албетте бул кечеден сиздерге атайын репортаж жасайбыз. Той ээлери азыр толкундануу менен өздөрүнүн конокторун күтүп жаткан кези, а биз болсо өзүбүздүн жумушубузду баштадык. Кеттик. Негизги максаты максакалдардан бата алуу деген Кенже Көбөкова тойду уулу Аман менен биргеликте аткарганыр менен баштап ата энесинен бата алды. Болсо баарыбыз жашыбыз менен карыбыз ортубуздан туралы алаканыбызды ачыштыра уралы баарыбыздын сыйлап бир жастыкта мынакей түндүктө башыбызды бириктирип аткан Кенже Көбөкөбүздү уулу Аман менен бирге алдыңыздарга чакырып алууга уруксат этиңиздер. Кызынын жакшылыгы үчүн нарындан сапар тартып келген өрчүнүн ата энесин кепке тарттык. Баламын той кулансын, өмүр узун болсун. Ушу коллективи, эли журту тоюна катышкан достору, аяштары, куда сөөктөрү, бир туугандары аман болсун, бактылуу болсун. Ушу кызым той кулана берсин, ушу кызымдын келген кишилердин да үйүндө той боло берсин, береке төгүлө берсин, элибизге, журтубузга тынччылык болсун, токчулук болсун, молчулук болсун. Ушул кызымдын тою куттуу болсун, жанагы агыр көөсү, бала бакырасы менен аман болсун, балдары менен эл журту менен аман болсун, өзүнүн таланты өркүндөй берсин, элдин иштин кызы эмес, элдин кызы болуп калды. Бактылуу болсун, анан өмүрлөрү усун болсун, алдыңа тейин элдин да силерге окшогон бала бакырасынын өмүр усун болсун. Кенже Көбөкованын жакшылыгына күбө болуу үчүн ырчылар Асель Турдалиева, Саламат Садыкова, Гүлсүн Мамашева, Напия, Дилбар жана Лира Райымбековалар, Нуриза Абазова жана башка шоу бизнестин дөөшалары келишти. Алар жөн гана конок болушпай, ырда бийлеп тойду шанга бөлө отурушту. Сен өзүнчө бир өзгөчө клиптерди жасаган, өзүнчө өзгөчө бир репертуар бар. Азыркы ырчылардын алдыңкылардын бирисинде алтыным. Сен Кудай буюрса көп нерсеге жетесиң. Ал үчүн аман болгун, ден соолукта болгун, аман балаң дайыма жаныңда болсун, жакшы келиндүү бол, анан кезеге келип жакшы киши чыкса өзүңдө жарылуу болот. Ошондой бир сага батамды берейин, анан бул конвертимди берейин дагы, анан сен бир менин жакшы бир кызыл сөйкөмдө аябай ашык болуп жүрсүң. Ушул кызыл сөйкөмдү бүгүн эстафета катарында сага батамды да кызыл сөйкөмдү да берейин деп ошол үйдө уктулуп калып калыптыр. Эртең жумуштан берем. Алтын десе бул карылыктын белгиси го, анан ошол андан дагы жакшы сөйкөмдү сага сатып койгом. Азыр конвертимди берем алтыным. Өзүң бар бол, аман бол, аманың дайыма жаныңда болсун. Кенже, өзүң аябай жүргөн жүрүшүңдөн Кудай айтканда сахнада жүрө турган кишинин немесин баарын берген сага.
айтып жеңилдеп коёк да. Мисалы, бутунан туз артып чыккан ырчылар көп да. Өзү жаш туруп, 30га чыгып эки кемпир болуп алгандар бар дегендей. Ал эми чыгармачыл адамга от керек экен, жалын керек экен, бешенеде нур керек экен, андан сырткары умтулуу керек экен, канат сермеп турушу керек экен. Бул өнөр адамына элдин алаканын отунан сырткары уктап жатып сыйлык алгандарга караганда жүгүрүп жүрүп сыйлык алгандардыкы адал деп ойлойбун. Мына сен ушундай жүгүрүп мээнет кылып атасың айланайын. Ошо жүгүргөн мээнетиң жана берсин. Андан сырткары биз азыр элик менен көрүп мен өзүнчө кубанып атам. Сен жакшы калым, калмак, акылман журттун кызы турбайсыңбы? Буга чейин мен билбейт элем чынында. Эми биз чыгармачыл адамдар ага убактыбыз деле болбойт филармонияда жүргөндө. Эмнегедир сенин кемиңдин кызы болсо керек деп жүрчүмүн да. Анан азыр мына нарын деген эмне деген уюлган алтын кандай таланттарды берген жер ошол элдин кызы экенсиң. Агалар кенжекелерин колдоп атат. Бул жагынан алганда дагы өнөр адамдар эли колдоп алмайынча адамга дымак бүтпөйт. Ушу элиң мыкты болгон үчүн сен мындай жылтырып мыкты жүрөт экенсиң деп өзүмчө ойлоп койдум. Тойдо Токмо акын Баян Акматовдун тамашачыны аралашкалуу тилек айтканы коноктордун маанайын көтөрдү. Демеген жежемди жаныма чакырып алсам болобу? Чачыда болуп агайын чачылып алсам болобу? Мынанча келдим бааса эжекемдин коного. Эжекемен бул күнө айтылсын ырдын соода. Эже болуп турсам да үй салган экенсиң эжекең эркектен урдуң жогору. Ошонсо деле бул күнө ырымды ырдап алайын. Жүрөгүмдө катылган сыйымды бырда балайын. Мына бул кенжең эжекем кечен студент күндөн бери карай бирге жүргөн эжемсиң. Жадыраган жайнаган түндө жүргөн эжемсиң. Жай боодогу кырк кызыл түндө жүргөн эжемсиң. Бүгүн болсо карача кыргыз элим бүт таанып, агайын элим бүт таанып кубанып турган чагыңыз. Жараткандан жакшылык суранып турган чагыңыз. Аман деген балаңыз тоодой болгон чак экен деме тоодой болсун той багам. Андан соң салттуу улай ырчынын жакшылыгына келген атактууларды кепке тарттык. Кенже жөнүндө айта турган болсом, кенжени мен ошол филармониядан чогуу бирге иштейбиз. Ал ошол эл шайырлар тобунун солисткасы, филармониянын солисткасы болуп иштейт. Биринчиден чыгармачылыгын сыйлайм, өзүнүн өзгөчөлүгү, адамкерчилигин сыйлайм. Анан ушул үй алып ошо той берип атыптыр, абдан кубанып атабыз. Чыгармачылык ийгилик каалайбыз, үй бүлөлүк бакыт таалай каалайбыз. Дайыма жаркылдап ошо кыргыз элин дүйнөсүнө таанытып эле булбулдай шаңшып жүрө беришин каалайбыз. Анан ден соолугу чың болушун каалайбыз. Кенже үй той кут болсун, ак өргө кут болсун. Ошол үйгө бул жакта берилип аткан баталардын баардыгы кабыл болуп уул үйлөп кыз узатып ошол үйдөн ак өргөңө дайым жакшылыктар кабарып туралык. Кенжеш, ак өргө кут болсун. Ошо ак өргөңдөн ырыскы түгөнбөсүн, төгүлбөсүн, бөксөрбөсүн, ар дайым ашып ташып турсун. Ошо ак өргөңдө ар дайым жакшылыктар жана биздей болгон жакшы досторуң болсун. Куттуктайбыз. Биздин ортобузда жылуу мамиле, достук мамиле, эже сиңдим мамилеси аябай сакталып келе жатат. Ушундай жакшылыктар болобу? Мен эжени чакыргандан же болбосо эже мени чакыргандан эч мындай кандай десем калтырбай чакырабыз бири бирибизди жакшылыктарыбызда. Мен кенже эжеге ден соолук эң биринчиден, бөөдө кырсыктан алыс болсун, ушундай жакшылыктарында жакындары менен бирге аман болсун. Эми кийинки той болсо кудайым буюрса ушул баласынын тоюна келели, жакшы келиндүү болсун. Бүгүнкү ушул той дагы кут болсун. Мен эжени жакшы көрөм, ал да мени жакшы көрөт. Биз аябай ортосунда жакшы сый мамилебиз, күчтүү. Мурундагы консерваторияда таанышканбыз негизи окуп жүргөндө. Анан ал жерде биз чогуу көп кечелерде экөөбүз көп барып ырдачубуз да. Ошондо көп эле кызыктуу окуялар болгон. Анан бирок аны айтып берсем аз узун да. Эжени монуп эми мындай жактырам, баягы ичи дүйнөсү таза, анан кийин монтип эле басып жүрөт да. Шаар жүрөт,
анан кийин бир жерге барып калсак да сөзсүз түрдө бир приключение болот да. Анан мен айтам, кенжеже сиз бүгүн кетип баратканда айтам да, кенжеже бүгүн бир приключениеси жок, барып келели десем, ооба дейт да, бирок сөзсүз түрдө болот да. Же бир нерсени тиширет, же болбосо бир нерсени сындырып ийет, же болбосо бирдемесекен башкача сүйлөп алат, анан эстей берем да, азыр эле айтпадым белем десек, ии карабайсыңбы сен ушунда деп бири бирибизге ушинтип күлүп мындай ушул Кудай куткулсун ушул күндө. Биринчиден абдан кубануу менен ушундай жүрөк толкундоо нерселер болуп атат. Себеп дегенде ушул мен ушул эл журтуман бата алсам, ушул туугандарыман бата алсам, анан өзүңүздөрдө көргөндөй ушул улуу инсандардан, ушул канча деген сахнаны баскан эже агайларымдан жана ошондой эле бирге иштешкен кесиптештеримен, өнөр жолунда жүргөн досторуман ушул баардыгынан бир баталарын алсам деп тилек кылып жүргөм. Анан кийин бул тойду эч ак эле белгилешим керек эле, бирок өзүнүн сааты, Кудайдын буйругу ушул күнгө жетти. Эң негизгиси менин максатым баягы үй той деп белгилегеним менен баягы эң негизги максатым менин эл журтуман бата алуу болду да. Ошентип Кенже Көбөкованын Тууган Урук сахналаш жана санаалаштарынын башын бириктирген той аяктады. Супер ТВ ыр жайындын ак өргөсүнүн пайда болуу бекем болушун каалап, өз жолун улады.